Ассаламу алейкум! Жалпы биздин алыста иштеп жүргөн мекендештер жана ошондой эле жалпы YouTube көрүүчүлөр, Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? 2024-жылдын 6-июль күнү, сааттын жебеси 13:51, апта күнгө бүгүн бейшемби. Сиздерге ноокаттагы валюта курс бааларын адаттагыдай тааныштырабыз. Байчу банктагы валюта курс баалары: доллар 87,20, евро 94,50, рубль болсо 0,978 тыйын болуп турган кези. Бизде эгерде биринчилерден болсоңуздар, мына ушул лайкты басып, анан дагы ар бириңиздер оор келбесе, сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Мынакей, коммерциялык Кыргызстан банкта болсо доллар 87,30 экен, евро 94,30, рубль болсо бул жакта 0,975 деген. Жогоруда айткандай, бизге подписка болуп койсоңуздар, катталып койсоңуздар, мына ушундай күнүмдүк курстарды тааныштырып, көрсөтүп турабыз. Дос Кредо банк сатып алуу: доллар 87,10, евро 94,70, рубль болсо 0,978. Акча алмаштыруучу жерде эле рубль 0,975 экен, доллар 87,50. Мына ушул астыдагы номерлерди мен, достор, жөндөн жөн койгон жокмун. Эгерде бизди колдогуңуздар келсе, көңүлдөн канча чыгат, финанс жагынан дагы бизге алыстагы мекендештер колдоо көрсөтүп койсо болот, колдоо иретинде. Бул жакта дагы 0,978 рубль. Мына ушундай, достор, сөзсүз түрдө бизге катталыңыздар. М банк номерлер сиздердин эми кызматыңыздарда десем дагы жаңылышпаймын. Колдоо иретинде бизге финанс жагынан да колдоо көрсөтсөңүздөр болот. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.